Assalamu alaikum. Oshuna bazarı 5 sentyabr 2021 yılı kaldı. Gezek 124. kuzuftara gelgen. Biz menen birge olup koldоп туруңуздар. Жаңы каналда биринчи болуп отконсоңуздар, подписаться болуп кетиңиздер. Мына 1992 жылкы экен. Объёму 3.2, коробкасы автомат. Обмен матчиги бар экен. Бензин плюс газ. Люк бар. Ассаламу алейкум. Электропривод сиденье бар, 247 000 жүрүп тур. Kaç da otursan? 260 kam var. Aytkış bası 260 bin som, 3100 dolar. Matizge ya abi ne? Matizge almaşı yolu var eken. 124, çarvancılı 1990 eken. Abi 2-3 benzin. No 0990 0790 90 eken. Aytkış bası 200 bin som. 2380 dolar. Механика. Дюзерматорт. Чарланджила 1991. Объем 2-3. Коробка с механика. Люк бар. Ассаламу алейкум. Пробег 293 000 экен. Канча доодасыңар? 180 000 сом кеми бар дейт. 2150 доллар болот. 150 доллар. Bir mi 293, abiyom 2-2 mekanika, benzin, aytkış bası 300 bin son, 3570 dolar. Sen 9 bin yürüttür. Bir mi 987 yılı abiyom 2-6 mekanika. Abmen var dedi. Мен пробег жүрүп тур. Эси уктап тур, вот бойло гөлө. Керен болсо чалып сурап көрөсүздөр басын. 124 универсал экен. Чарлан жылы 1993. Объёмы 2.8, коробкасы механика. 0221 21 20 44 дейт. Assalamu alaikum. Okay, salon doğru taza 478 bin probek çürüttür. Kaç adı taz aka? Salon doğru taz zaken ha? Maşına özü taz zaken. Aytkış bası 320 bin som. 3800 dolar bu. Almaşı yolu yok baka? Almaşı yolu yok ha? Maşına ansa sayınca çakışken. Kabartıyoruz. Şunun canında ile daha böyle durun. 1994 abiyom 2-2 karokkası avtomat. 0557-15-05-94. Neyse bir cakı yıllık etken oksat. Mesela açık dursa parakini ölüptüm. Kapot.
124 чыгарылган жылы 1992, объем 2.5, механика дизель экен. Айтылыш басы 250 000 сом, 3000 доллар. Алмашуу жолу жок. Машина кейджи? Жок, кабар плюс. 442 000 жүрүп тура. 442 000 жүрүп тура. 124. 1994 жылкы кен, объёмы 3, коробкасы автомат. Салам алейкум. Силердеби? Дизель ба? Дизель, дизель. Дизель. Басы канча экен? 5000 доллар. 5000 доллар. Обмен жок, а? Обмен жок. Басы 5000 доллар экен. 420 000 сом болот. Мынакей көрсөңүздөр болот. Машина бүтүн дейт. Чирик пириктер жок дейт, таптаза дейт. 341 000 пробег жүрүп тур. Боло турган канча болот экен? Мотор коробкалар жакшы. Канча түшүп бересиз экен? 48 болуп берем. 48 ге ба? 4800 болот дейт. Кайерде жүрөт машина? Машина Алабука районунда. Алабука да? Алабука кетеби кайра бүгүн? Сатып болса кетет э? Жалабатта экен да кыскасы? Майын рахмат экен, базарыбыз берсин. Хабар плюс деген канал. Кийинкилер көтөрүс. 124. 1995 жылкы, объем 2.8, коробкасы автомат. Айтылыш басы 270 000 сом. 3220 доллар. 0990 90 60 экен. Ассаламу алейкум. 379 000 пробег жүрөт. Алмашуу жолу жокпу? Абмен? Бар, абмен. Бар, а? Матисилерге примерно, а? Все, рахмат. Алмашуу жолу бар экен. Матис болсо алмашабыз дейт. Жеңил машиналарга. Мынын басы бар экен. Басы бар экен. 1988 жылкы, объем 2.3, бензин, механика 140 000 сом дейт. 1670 доллар. Жанында бирөө турат, бирок мунун эси баасы жок экен. Кийинкилерди көрөбүз. Акт үстү турат, 124, 1987 жылкы экен. Объем 2.5, механика. Салам алейкум. Канча доллар экен? 250. 250, алмашуу жолу жокпу? 250 000 сом деп. 3000 доллар, алмашуу жолу жок. 124 000 пробег жүрүп тур. Toyota Avensis, российский транзитный номер экен. Чыгарылган жылы 1999, объем 1.6, механика. Айтылыш басы 240 000 сом экен. 2860 доллар болот. Россиядан келип тур. Камера заднего вида бар окшойт, азыр көрөбүз. Камерасы барбы артында? Камера барбы? Сади камера бар, кожа. Люк. Оно люктары бар, кара кожаный салон. Камера заднего вида. Камерасы каякта жокпу же усунап койсуң? Камера ка, уну жатып калды уну. А, муну ба мына жерде. А, иштейт экен. Пробегин билбейсиңби? Пробег 300 000. 300 000, а? Алмашуу жолу. Алмашуу жолу, мына. Наличкага эле, э? Наличка. Болду, түшүп берет экен. Все, рахмат. Мерседес 24, 1993, объем 2.3, коробкасы механик.
Business Network, Yahoo Group. Finans numarası 4550-21-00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 
Hadi bir sideniyalar var. Kaç adınız? 240. Almaçlı olacak mı? Var mı? Bası 240 bin som. 2860 dolar. Kabart mıyız? Almaçlı yolu barakat. Kumat görüşler, şun benim bu çıkarak şayaklardı. Biz benim bir gönlümüzde görüşkence.